Арваңыздар, біздің сүйікті көрушілер, Супер ТВ бүгін Қырғызстан сұлусы 2021 сынағының жеңішісі Алтынай Ботояраваның үйінде қонуқты олыд. Анын бөлмесі менен, гардеробы менен, анан үйі менен дағы танышалыс. Мінекі ұшындай Борборостағы көп қуатты үйлерді жашайды екен. Анда үйін ішін көрілік кеттік, бізден алыстамаңыздар. Саламатсызбы. Мисс Сулунун бөлмөсү кандай экенин көрөлү дедик да. Көрсөтөсүз да барын? Ооба, көрсөтөм. Кайсы жактан баштайлы биринчи? Мен бөлмөмөн баштайлы. Макул, кеттик. Өңүлү өзгөчөго. Бұл бөлмем өзі әжем жасыған. Мен бөлмемден шығарып салды әжем, тұрмышқа шыққандан кейін. Манроны таңдаптыр, бірақ бұл маға бөлмем өзіме де жағат. Абойларын өкөз бірейіп таңдаған біз. Бұл болса бүйт сынақтардан алынғандар ленточкалар. Ез өзіңіз көз жағау? Ола, өкөз бірейіп таңдаған біз білгенде елі. Өзіңіз қағаларын білгенде. Сіздің сүйген өңіңіз ұшында ұқшайды, байқасақ. Ола, бірақ құдай бұйырсен кен жылы алмаштырым келіп жатады. Барымдай байқасаңызда розы әттеніктер тажап кететкеніз. Остор дүкендер тармағында Текно және Realme смартфондарына 10% кэшбэк. Стилді, тез іштеген Текно және Realme смартфондары. Нарқ менен сапаттың мұқты шай кештеге. Алыми кэшбэк пайдалу. Өзің танда. Смартфонның басының 10% қайтарып береуіз. Же бұл сұммаға аксессуарларды белек қылауыз. Смартфон үшін Осторға. Әме, бұлар жөнді сөйлесек, ленталар туралы. Көкен айабай. Есіңіздерге сала кетсек, көрушілер, Алтынай айым 5 жасынан баштап сұлулық сынақтарға қатышады. 5 жасынан берке алған сыйлықтармен да танышалыз. Қана баштай жүріңіз. Бәрі көңчөсі башқа үйді, сыйлықтарым, ленталарым ұшын таптым. 2008 жылы бірінші минимист талант алғам. Андан соң Minimis Fashion 2010 жылы кен ала. Minimis Fashion 2013, Minimis Татына Гран-при. 2013. Ең маңилу ет Мисс Кыргызстан. 2021. Амна 20 жылы Мисс Бишкек. Мисс Бишкек, а? Ова. Бұл жақ болса, бұл кішінеке кезімден бері короналар. Гүміш корона мазыр оңдолып жатат. Аны дағы чисткаға бердік. Гүміш коронаңыз ұшы бұйыл 2021 сынағынан алған. Емне олды ал коронаға? Кезіп жатқында барыңыз байғасаңыздар керек. Башыман түшіп қалды. Түшіп кетті. Азыр оңдолып жатышат. Аны дағы гүміш мен полировка қылышат екен. Дағы көңчө коронам башқа үйізді бар, ең манилер ұшыл жақта. Бұл қанча жашыңызды алғансыз мұны? 6 жашымды алған, Minimis Fashion болғынды. Бірақ көңчө сайтат бұлар арзан де корона деп. Бірақ ұшыл корона бізге чоң манисі барда. Мотивация бізге? Геп бады мес, геп қандай жетішкендік нам өзі. Бұл болса 2000 қатына, анан есімді жоқ бұл қайсы жерінден алған. Мұғы болса Мисс Бишкек сынағына. 2020 жылы алғансыз? 2020 жылы алған, бұл да ор кішіне. Ор екен. Бірақ гүміштен несі де бұл? Жоқ. Таштар мені де салғанған, е? Қанцы дағы сонын екен? Жақты ма? Сертификаттарым 2020 жылы емес Мира сынағына ұтып алғам. Бірақ құдай бұйырса 2 жылы емес Селена сынағына барам деп шештім. 2022? Ой, гран-при емес Кыргызстан. Бір жылдың ішінде
ушунча мис Бишкек да болдум, мис Кыргызстан да болдум. Биякта болсо бүт китептерим. Мен көбүнчө мелодрама, фантастика окум келбейт. Атам бизнес жөнүндө китептерди сатып берчү. Ошол баары көбүнчөсү бизнес жөнүндө, кандай адам менен мамиле кылыш керек, кандай идеялар келиш керек. Эң жаккан китебим бул «Не грусти» деген. Бул китеп. Бул кимден белеке келди эле? Бул атам сатып алган. Бул китеп 2020 жылы мага аябай жардам берди. Бул дин жөнүндө, тиги дүйнө жөнүндө, бул дүйнө кандай адам сабырдуу болуш керек экенин жан дүйнөмдө ушул китеп сактап калды десем жаңылышпайм. 2020 жылдан тарта баардыгы өз ордуна келди, баары сонун. Сиз үчүн жемиштүү жылдардан болду деп калдыңыз. Демек ушул китеп сизге жардам берген экен десек болду, э? Жакшы. Бул күмүш өкүлөм. Күмүш бул дагы. Ооба. Кармап көрсөк болобу? Ооба. Аласызбы бир? Ой. Бул дагы күмүштөн. Ооба. Оор экен. Муну кайсы сынактан алдыңыз эле? Муну 2021 жылы жайында бир сынактан. Суулук сынак. Ооба, суулук сынактан утуп алган. Биякта болсо. Бул канча килограмм турат? Оор эле, бирок билбейм канча, бирок еще кеп такыясы бар мунун. Кеп такыя менен кийилет. Күмүштөн экен бул дагы. Сонун. Биякта болсо алтын тажым. Эми алтын тажым да бар, күмүш тажым да бар. Ошого сыйынып жатабыз. Мындан да кымбат-кымбат тажыларыңыз болсун сөзсүз түрдө. Кыргызстандын атын чыгарып, Мевселеннадан, э? Рахмат. Жеңесиз деген үмүттөбүз. Булар тууралуу айтып кетсеңиз. Медаль ар өлкөлөрдүн 7 жашымда гимнастика менен алектенгем. Модель деген медаль бар. И көбүнчөсү бальный танцы, фэшн модель деген медальдар. Булар дагы алтындан, күмүштөнбү же жөнөкөй эле? Булар жөнөкөй эле. Ооба. Бүт кыздар саат тагынган жакшы көрөт десем, жаңылышпай. Сааттарды аябай тагынганга жакшы көрөм, анткени любой образды мелочь подчеркивать этип коет дейт. Ушун үчүн сааттарды, биякта болсо ар кандай кремдер. Көбүнчө кыздар сурашат, кандай бетке кам көрөбүз деп. Андай деле прям профессиональный косметикаларым жок. Жөнү кадимди. Ооба, умывашка. Эң өзүңүзгө жаккан, ар дайым тагынып жүргөн саатыңыз кайсы? Могу болсо керек. Буну апам чет өлкөдөн алып келген. Апам кандай десем белек эмес, мындай сатып берген. Ошон үчүн буну тагынганда апамды эстейм. Ошол жакыныраак. Өтө жөнөкөй экен. Чындыгында кыздардын баардыгынан дагы ушул жасана турган жери өзгөчө болот эмеспи? Ар кандай боектор алтын айда эч кандай андай боектор деле жок экен. Чын айтсамчы, бул жакта духилер өз жакшы көргөн. Анан биринекин крем болушу мүмкүн, анан сааттар болду. Жакшы. Эми айтып калдык, духилер жакшы көрөм, ар бир күнү ар башка духини севинип жүрөм депчи. Ар бир кийимиңизде ар башка болсо керек. Жыттап көрбөй эле кийимдериңизди. Макул, бирок гардеробумду көрсөткөнгө даяр эмес болчумун, бирок азыр деле көрсөтөм. Жыйнадыңыз беле негизин? Ар дайым жыйналып эле турам. Аны көрөлү. Да болсо вечерний көйнөктөрүм, костюмдарым, сумкаларым. Байкасак сумкалар менен ооруйт экенсиз. Ооба, сумкаларды алмаштырганга ар бир образга өзүнчө сумка бар. Костюмдарды аябай жакшы көрөм. Бүт интервьюда байкасаңыздар керек, классический костюм кийип чыгам. Ошондуктан костюмдарым көп. Өзүңүзгө жаккан эң жакшы көргөн костюмуңуз кайсы? Моу костюм болсо керек. Буну
Сіз ұшыл өң менен чынын дәлі өрі тоқшойыз, айва жаға тоқшойыз, бөлмеңізді да ұшындай өп костюмыңызді да. Бұны кемен Мисс Кыргызстандың финалдың репетициясына кейгем. Сынақтан кейін ұшыл костюмды кейіп шыққам. Айва айымдай жақшы воспоминаниямен істейм ұшыл костюмды кейгенде. Ұшыл оқуямен маға жақын болса керек. Өзіңіз тіктір алдыңыз біле, жеңіз сат алдыңыз біле мұны? Жоқ, бұны сат алғам. Миллион фашин магазинде, апамды магазинде. Жарым 70% гардеробым ұшыл жақтан алсаң керек. Апаңыздың дүкені демек. Бекер әлі алады тұрбайыз бі сат албайды. Ова, апам бекер табе. Негізі бұл өтмес бе, қыз бала болуы, еркек бала болуы чоң ойғынды, чоң ой баштағанда батпай қалған кейімдерін туғандарына беріп қойуды, кейбіреулер болса ошол мұқташ үй бүлілерге деле беріп қоюшы мүмкін. Сізде қандай? Детский домға әрбір 2020 жылы 15 жашыман бері Беловодский детский домға барып келем. Қышында ошол жаққа бір оқайыққа жаңы кейімдерді апарауыз. А бұл кейімдерді туғандарға... Демек, қайрымдылық жатында дағы ардайым жардам көрсетіп, көмек көрсетіп тұрасыз. Бірақ қолымдан да көп келбесе, байпақ, колготка алпырынға әрекет қолам. Ең ұшыл жақтағы, ең жақшы көрген кейіміңіз бұл екен. Ең қымбат кейіміңіз қайсы? Бәрі ле қымбат бұл жақ? Жоқ. Қымбат кейімім, білмеймін қымбат кейімім бары... Өз басымен, бірақ мол құртқаға қымбат болса керек. Шол ба? Ауа. Мұнда жақшы көрітіқ шөз сөзіңіз, е? Ауа, бірақ екі жол үлек егем. Ауа. Сір бұл болса, басы қанша? Айталбай маны. Ана айталбай. Қырғызстаннан алдыңыз біледегі? Ауа, Қырғызстаннан алған. Ән сумкаларыңыз жөнді сүлірсік. Өзіңіз көй жаққан, көрік, асым жүрген. Көтеріп жүргөйін сумкаңыз? Күзгі сумкаларымды ап чықтым. Сері, сені аттенектарында жайқы сумкаларым башқа бірмәді. Жайқы кейімдеріңіз жоқ екен бұл жақта. Жайқы кейімдерің барын ұжы салыштырып, сандыққа салып қойып тұр. Мен рюкзак көтерің көйбай. Рюкзак маға жақын, анкен удобны, удобны, бары батат. А мұндай кішінекей сумкалар, это чисто образды дополнет еткенге. Мұ рюкзагымды азыр, ең көбінші ұшыл рюкзагымды көтірім. Анкен ең қайлы сабақадағы репетиция, бұның ішіне бары батат, ұры чолып кетсе керек. Бірақ ұшыл сумка азыр жақын маға. Ұшыл жаққа керіп, жүнөлі қарай чүп қалып тұрбайыз бәйіз? Сионкадан түні келгенде макияжды сөз түрді жүйіп, ұшындықтан ұдобны. Алты жашымда Miss Fashion сынағына фотосессия болған. Ұшыл жерден, андан соң енем, сендейм, байкем. Атам менен сендейм, бұлар бары башқа өлкөлерден алып келес, ардайым. Ар бір өлкөгі барған сайын, шында алып келіп тұрасыздары? Елкаларда бар, арғандай өлкөлерден, шында сувенир қылып сақтап қойылыз. Бұл жақ өзінші үйбіл өлік екен. Ола. Египетті 2020 жылы қыздармен барып келген біз. Мен Кыргызстанның сынағының ұшыл жерден ең ақырғы алып келгенім ұшыл болса керек. Ұшыл сынақтың атынан барған сіздері ұшыл жаққа жақшы. Қайсын алып келгенсі ұшыл жақтан? Тарелка. Тарелканы. Дағы есіңізде қалған? Ұшыны атам алып келген Москвадан. Қайсыны? Моны. Градусты көрсетіп тұрат. Қандай градус болса өйдеге шығады. Азыр 28 градус екен. Температурасы. Ола. Ұшыл жақын болса керек. Қаландары. Дәлі. Ола. Бірақ апамдың, атенемдің бөлмесі. Бірақ осы кухня. Апам ұшыл жерде. Апамыздың бөлмесі. Ола. Апам ұшыл жерде көт көрсе керек. Кухняңыздан байқап қалдық. Ал жақтадағы ұшы мұздатқа шыта.
чапталып турат экен. Аларда башка өлкөгө барган сайын алып келет окшойсуздар э магниттерди? Акта где-то 70 магнит бар болсо керек. 70? Ошондо 70 өлкөгө баргансыздарбы? Жок, бир өлкөдөн несколько магниттерди алып келсек ушундай болгон. Эң эскиси кобуз э. Бул конок бөлмө экен. Ооба. Бул жакта дагы ар өлкөлөрдөн алып келген статуэткаларым. Бул атамдын портрети. Ашына жасаттык. Ошондуктан зал бул атамдын бөлмөсү. Бул жакты ким жазады эле жасалгасы? Атай негизи ушу үйү салганда ар бири ар кандай дизайнерлерге кайрылат эмеспи? А сиздерде өзүңүздөр кылгансыздарбы же дизайнерлер менен сүйлөшкөнсүздөрбү? Бул үйгө көчкөндөн бери уже 8 жыл болду. Биз мурун ушул жакын эле жерде жашачук. 2 комнаталык квартира болчу. Аякта тигил үйдү өзүбүз дизайн кылган эмеспиз. Бул үйгө көчкөндөн кийин баары мындай жылтырак, байкасаңыз керек, баары жылтырак, мындай муну дизайнер жасаган. Бул жакта атайын бизди келет деп дасторкон даярдап койгон окшойсуз. Ошол. Бул жактагылар менен тааныштырып коесузбу? Ооба. Ыйык китептер. Бул атамдын китептери. Бул зал өзү көбүнчөсү араб эмеде жазылган. Сувенирлер байкасаңыздар керек китеп. Ооба. Бул жакта кире бериште дагы чоң эме бар экен, ошо араб тилинде. Ооба. Ооба, баары. Кандай тамактарды көп жасайсыз? Үй бүлө мен паста жасаганды жакшы көрөт. Паста, манты көп жейбиз. Бошошпойсуз го? Мен стресс болгондо эле толом. Ооба. Стресс болгондо наоборот көбүнчөсү арыктайт го, а меники наоборот. Бирок көп жесем да анча деле толбойм. Биз Кыргызстан өткөндөн кийин сынакчы комментарийлерде албетте 50% жакшы болгон менен кайра 50% начар комментарийлер дагы болот да. Ошолорго кандай карайсыз? Кандай жооп берет элеңиз? Мага вообще баары бир. Эмне жазса дагы ага маани бурбайм, анткени мен деле диванный критик боло алам, үйдө отуруп эле жөн эле ар нерсени жазып бергем. Кандай десем, мен аны зависть катары алам. Жаш балдар жазганда аябай таң калам, анткени инстаграмда отуруп ар бир адамга жаман комментарий жазган бул эркектин иши эмес деп ойлойм. Кыздар жазганда еще мейли дейсиз да, бирок балдар жазганда аябай таң калам. Бирок жаман комментарийге вообще маани бурбайм. Көңүл бурбайсыз. Ооба. Быйыл 2021 сынагынын Мисс Кыргызстан болом деп күттүңүз беле, ойлодуңуз беле? Утам деп келгем. Анткени 2020 жылы 2-нчи орунду алып калдым. Быйыл катуу даярданып 1-нчи орун алам деп келгем. Бирок репетициядан эч кимге эмне кыларымды айткан жокмун. Билеймби, ырдайымбы, эчтекемди айткан жокмун. Видеороликти Нарындан тартып келдим, Көлдөн, ар кандай областтардан. Быйыл бирок катуу даярданып жеңишке келгем. Кыздардын арасында интрига болот сөзсүз түрдө. Сиздерде деле ошондой болсо керек. Костюмдарды жыртышат деп ойлогон эмесмин. Анткени ар бир кыз өзгөчө жакын болчу мага. Бирок мен ишенем, кыздар жыртышкан жок деп. Башка эле киши жыртып койду деп аябай өзүм ошентип ойлойм. Мисс Кыргызстан ушу сынагы болуп жаткан учурда жыртылды кийимдериңиз? Ооба, кийимдерим. Талантымда балдар сетящий костюмдарды кийип чыгыш керек болчу. Ошол жерден менин костюмдарым резко бирөө проводдорун үзүп салыптыр 2 костюмдун. Ошон үчүн талантты көрсөңөр эме глюч деп жүрөт. Бирок аны көбүнчөсү билген жок. Жюрилер деле билдиби, билген жокпу билбейм. Бирок аябай эле низкий поступок болду. Апакеңиз эмне жумуш кылат? Бутикте эле өзүңүз айткандай дүкөнү бар, э? Ооба, дүкөнү бар. Жеке ишкер. Дүкөнүн эле карайт. Ооба. Эч кандай политика эмес. Ошо мен да комментарийлерди окудум. Бул бир депутаттын кызы экен деп.
чиновниктин кызы экенди, бирок айырмасы жок, депутаттын кызысынбы, чиновниктин кызысынбы, сынакта өзүндө жюрилер отурат, башка эл отурат, достойно көрсөтсөң, кимдин кызы болбосоң да, өзүңдүн аласың да. Мындан кийин кимдин үйү менен таанышкыңыздар келет, бардыгын комментарийге жазып койсоңуздар болот албетте. Анан сөзсүз түрдө биздин каналга катталып, лайк басып, анан коңгуроону басып койсоңуздар, акыркы жаңылыктар менен да кабардар болуп турасыздар. Сиздер менен мен Аида Багышбекова болдум.